Бул 1720-жылы bir başka türdөгү virus келип, bir нече миллион адамдын жанын алып кеткен экен. 1820-жылы чума деген оору чыгып, канча миллион деген адамдын жанын алган. 1920-жылы испанский грипп деген дүйнөлүк масштабта пандемияда 1,5 миллионго чейин адамдын жанын алган экен. Жаңыланыштан 100 миллионго чейин адам мына Европада испанский грипп. Ошол испанский грипптин дагы тарыхын караганда Кытайдан чыккан. Бүгүнкү күндө бир ученыйларыбыз айтып атышат. Бул вирус, ошол эле вирус 100 жылда кайталана турган. 100 жылда жер боюнча ойгоно турган вирус экен. Биз азыр Кытайдан жугуп кетти деп атпайбызбы, Ухань шаарынан. Ошол эле моментте Бразилия, Канадаларда ооругандар катталган экен. Просто алар буну коронавирус дегенче Кытай коронавирус деп атат. Мына биздин Кыргызстандын жараны бир лайнерге чыгып, Япониядагы лайнерге. Ошонун ичинде коронавирус чыккан, уксаңар керек. Алардын ичинде Кытайдын мамлекетинен келген адам жок эле. Бирок ошол жерде жугуп кетти. Значит, бул вирус жерлерде ойгонуу процесси башталды. Бул тарых айтып атат бунучу. Анан тарыхта 2 жыл бул вирус жүрөт, анан спячий режимге кетет деп атат. Биз азыр медиктер ушундай ойго келдик, бул өзү кайтыш керек. Анын буну токтотуш кыйын экен. Вирустун жаман жери бул клеткага кирип алат. Клеткага кирип алган вирусту өлтүрө албайбыз да. Бул микробтон 100 миллион эсе кичине нерсе микробтон. Вирус обладает внутриклеточным расположением. Клетканын ичине кирип алат. Ал клетканын ичиндеги вирусту өлтүрүш үчүн клетканы өлтүрүш керек. Организм полностью клеткадан состоит. Аны өлтүрө албайбыз да. Ал вирус өмүр бою биз менен калып атат. Калып кетип атат. Ошону академик Чучалин айтканда Путинге. Өмүр бою жаш бала ооруса, өмүр бою ошонун ичинде калат ошол вирус. Он до конца жизни этого человека останется, депчи. Азыр грипптин сезону. Ошон үчүн эл жүдөйт. Бул коронавируспу же грипппи? Коронавируста атипичный жалыптары бар да, то есть башкаларга окшобогон. Мисалы үчүн жыт менен даам сезимин жоготуп коет. А гриппте андай нерсе жок. Гриппте мурун куюлса, коронавируста мурун бүтүп калат. Кургап. Бул отличительные особенности. Анан үчүнчүсү коронавируста температура 37,5-дан ашпай туруп анан бир амо гриппте 40-ка чейин сразу жетет. Анан төртүнчүсү гриппте не обязательно жөтөл. А коронавируста обязательно сопровождением кашля. Мисалы үчүн коронавирусту өпкөнүн сезгинтирүү органдарын жабыркага алып келет деген вирус болуп атпайбы? А гриппте не обязательно өпкөгө түшүп кетет. Ошонун отличительный жерлери бар. Бул масканы тагуу абзел. Мынандай зданияларга киргенде эл көп чогулган жерлерге обязательно маска, беткап тагыш керек. Ар бир беткап 2 саат сайын алмаштырылып туруш керек. Себеби ошол эле беткап ошол эле вирустарды грипптинби же ковидтинби топточу жагы дагы болуп калышы мүмкүн. Анан жөн эркин сейилдөө жүргөндө масканы тагыштын кереги деле жок. Антисептикти колдонуу абзел. Антисептик менен колдорду обработка кылып турабыз. Кармаган предметтерди, буюмдарды антисептик менен обработка кылып туруш керек. Бирок антисептиктин дагы колдонуусу 2 сааттан кем эмес болуш керек. Кээинки адамдар ар көрүшкөндө эле антисептикти колдонгон адамдарды көрүп атабыз. Бул туура эмес. Биринчи жагынан аллергический реакция, дерматиттерди алып келиши мүмкүн. Экинчи жактан биздин колубуздун, терибиздин сыртында бизге керектелүүчү кайра эле микробторубуз бар. Ошол эле вирусту басаңдатып тура турган. Биз аларды дагы сүртүп кетебиз. Ошон үчүн 2 сааттан кем эмес антисептиктерди иштетип турушубуз керек.